Özbekistan Respublikası Andijan Oblasti Jala Kuduk rayonunun Paxtafront ayılındabız. Bugün 17 fevral günü Paxtafront ayılının No. 43-cü Çıngız Aytmatov atındagı mektептин açılышы болду. Бул айылда толугу менен этникалык кыргыздар жашайт. Өзбекстан өкмөтү куруп берген жаңы мектептин ачылышы менен тааныштыруу үчүн атайын келдик. Кыргызстан менен Өзбекстандын мамилеси жылдан жылга жакшырып, соода экономик алакалары жогорку даражага жеткен. Ustazlar, muallimler, okuyucularımız, mektuplarımız, mübarek olsun. Gönderiz kazayı ve alkışlar kuramız. Мектеп Андижан облусунун прокурорунун демилгеси менен башталып, бир нече айда курулушу толук аягына чыккан. Мектеп директору Адинахон Ботоева билдиргендей, жаңы мектеп бардык шарты менен курулуп, окуучулар мыкты окушу үчүн жакшы шарттары түзүлгөн. Мектеп 1982 жылда куруп бүтүрүп, бизге окуу үчүн тапшырылган. Азыркы учурда мектебибизде 182 окуучу кыргыз тилинде билим алып келет. Мектебибизде 17 предметтик кабинеттер бар. 4 башталыш классында 92 окуучу окуйт. Бардык шарттар түзүлгөн бүгүнкү күндө. Улайт прокурор тарабынан бизге ушундай замандап тарзда курулган мектеп тапшырылды бүгүн мына. Кыргыз тили бүт сабактарыбыз кыргыз тилинде, китептерибиз мамлекет тарабынан мына Президентибиз бийликке келгенден баштап эле биринчи таалим тарбияга көңүл бурган Шавкат Мураманович котормосуна жана башка каражаттарына деп китебибиздин сеналары бир аз жогору эле. Ошого карабастан ушу тилди сактап калыш үчүн, өзүнүн улуттук калдыр баркын сактап калыш үчүн ошо кымбат баада болсо дагы китептерди арендасын төлөп ушу мектепти мына Быйылкы жылда кыргыз тилинде окуу болуп жатканыга 30 жылдан ашты. Мен Султан Токтомурат Эматович, 2010-жылы Жолош мамлекеттик университети тарых юридика факультетин бүтүрүп келгенмин. Ошол жылдардан баштап эле ушул өзүбүздүн окуп, таалим тарбия алган мектебибизде тарых мугалими болуп иштеп келем. Алдын өзүбүздүн мектебибиздин курулушун тарыхына кайта турган болсок, бул мектеп өзү 1982 жылы 360 орунду болуп, биздин элибизге тапшырылган. Ушул күндөн баштап ушул жерде биздин кыргыз айылы, кыргыз мектеп, ушул мектепти биздин биз дагы биздин чоң ага инилерибиз дагы, неже сиңдилерибиз дагы ушул жерде таалим тарбия алып келишкен. Быйыл 2023 жыл сентябрь айынын 15-тилинде ушул област прокуратурасынын коноктору келди. Биздин окуп жаткан бул мектебибиздин шартын көрүп, сиздерге жаңы заманбап мектеп куруп беребиз деп убада берди. Ушул убадасын аткарып, азыр көрүп турганыңыздай бардык шарттарды бизге жаратып берди. Эми бул шарттардан туура пайдаланып, келечекте дагы да окуучуларыбызга чукур таалим тарбия бериш энди биздин бурчубуз, аткарабыз. Паxtafront'тук окуучулар окуган мурдагы мектептин эскилиги жетип, имаратынын ичи жакшы жылуучу эмес. Жергиликтүү окуучулар жаңы мектеп заманбап ыкмада курулуп, бардык жабдыктар менен жабдылганын айтышат. Алар бул жакшы саамалыкка кубанып турганын жашырышкан жок. Ассалому алейкум баарыңарга. Мен 43-cü мектеп окуучусу, 8-ci класс Тайва Элизамын. Бул биздин мектебибиз өтө кооз болуп кетти. Заманбап болуптур. Ошол үчүн заманбап болгон үчүн област прокуратурасы жана президентибизге терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биздин мектебибиз мындай сонун болуп кетишини эч каялыбызга келтиргенибиз жок эле. Мындай болушу бизди абдан кубантырды. Ассалому алейкум, урматтуу мехмандар. Мен 43-cü мектептин 8-ci сынып окуучусу Гапарбаева Нургулман. Bizni oldingi maktabimiz bunchalik sharoitlari yo'q edi. Oldin ham yaxshi o'qirdik, lekin hozir undan ham yaxshi o'qishga intilyapmiz. Maktabni ko'rib ko'zimizga yosh keldi. Issiq hozir kirsak maktab, uydan ham issiq. Oldinlari
Mektepte kurtkaçan oturardık, muzlap, kolumuzda pırçatka kiyip yazardık. Hazır olsa ısık, kör yapsalar, kestimcan oturup yaz yapmaz. Жаңы мектептин ачылышы бул айылдын жашы карысын бир жерге чогулткан. Жергиликтүү тургундар өзбек өкмөтүнө өзгөчө ыраазы болуп, мыкты шарты бар мектептин курулганын өзгөчө жүрөлгө экенин белгилешет. Ушундай жакшына мектептерибиз жакшына болуп бүтүптүр. Мына ачылыш аземине келип отурабыз. Президентибизге чоң рахмат. Ушул мектептерди оңдогон чоңдорго дагы рахмат. Балдарына баш болуп таккандар жакшы тойлорго улансын. Айылдын жашоосу ар кандай, чарбачылык менен, пахтачылык менен. Ошондо ар бир адамдын өзүнүн өз кесиби бар. Чарбачылык бар. Айыл чарба бар. Ошо талаада пахталар бар. Ошондой эле тирикчилик дегендей, ошондой өтөт айылда. Суу көйгөйлөрү жакшы эле, суу айылдын өзүнө чыгат. Ар бир үйдөн чыгат. Ар бир үйдөн чыгарып болгон азыр. Жаңы мектептин бир бурчуна шахмат такталары коюлуп, окуучулардын сабактан сырткары кошумча илимдер менен шугулданышына мыкты шарт түзүлгөн. Ал тургай балдар ойночу аянтчалары, жол белгилерин үйрөтүүчү аянтчалары курулган.